Агнал бахтах техника на наян телебере улахан жонга биртинча гого бес мяхсал кубайтан урдюс вахтах. А спотыга государственные сына комитете джакуске аллара бесте кайс хатнан жону тахар салган ал бахтах субналарга бир келим тары палахтауда. Предпринимательлерге бужахалы кехен туран сына никиту гулулатан нары күн бүгүн гардири белетенер гамайын сагланыта сына комитете онна транспорт сол кайсватан министре пассажирдары тиер урбанитары кытты көрсен жон ахсанын ороскоттары агар үс күннях кетен көрөрүлөнүп бута. Ол түмүгүнөн төлөбүрүр детиге төрүөт суох, онун бигелген метри пулар ибакка оннунан калыктах. Кетен көрөр үле барды. Ол түмүгүнөн күнгө опсая 500 чекеттен такка кии аяныры билинди. Онутон урбанеттер ми сөбүлөхөлдөр, кырдык бу 500 чекеки бар ден. Ол гынан баран бу 100 күн аяктен болду. Эмне гынан мутасе бу кал биткенге төһө биреме бит барынан эми бу салгы хронометраж этилдер. Хасырдагыстан ки хагыскадлы бехи жондор бут 5 күнү бүгө турандар хронометражды ыктыра.